Президент Садыр Жапаров 9-октябрда Кабар маалымат агенттигине курган маегинен: «Жогорку Кеңештин комитетинде жабык эмес, ачык карагыла, жалпы эл көрсүн, билсин деп буйрук бердим. Көргөндөн кийин жалпы эл бизге алкыш айтып, бата гана берээрине толук ишенем». Биздин колубуздагы бүгүнкү көрсөтүп аткан карталарыбыз совершенно секретный болгондуктан, ушуну биз эч кандай камерага тарттырбастан комитеттин мүчөлөрүнө, коомчулукка, урматтуу журналисттерибизге түшүндүрүп айтып берели деп атабыз. Так, анан кийин буюрса, кол коюлган болсо, ошондон кийин гана ачыктаганга биздин укугубуз бар. Ким айтты? Президент көчө айтып атат, ачык өтөт. Кандын сөзү артка кайтарылбаш керек. Эл билсин, ачык болот. Кандын сөзү кайтарылбаш керек артка, уят болот андай. Эми кудай урбадыбы? Эми ушу бул деген депутат, эл шайлап келген. Эми ушинтип мына жаап коебу? Депутаттар кирбей эле койсун анда. Кирбей эле койгон болсо. Жок, кирбей эле койсун деген болбойт. Ачык болсун деп эдик беле, ачык. Айтыңыз, мына кете берели биз. Ачык болсо, анда ачык болду, эч ким. Эми ачык болгондон кийин телефонду, какая разница? Биз стукач эмеспиз айрым бирөөлөргө окшоп. Жок, бул эмне деген басмырлоо? Эмне, киргизген, киргизбейсиңер? Приказ бердим мен өзүм. Ой, приказ.